Бул мен Димаш бүгүнкү өткөрүп жаткан кыска олимпиада оюндарына шын жүрөктөн сәттүү тилегим келет. Энди музыкага эң жакын спорт түрү бул менин оюмча манерлеп сырганоо деп ойлойм. Эмне десеңиз, манерлеп сырганоодо өнөр көрсөтүүчү артисттикке жакындыгын көрсөтүү керек, музыкага жакындыгын көрсөтүү керек, музыканы калай сезинетиндигин. Кыйын спорт түрү болгон менен өтө айым спорт түрү. Шаңгы теңүү чыгар балким. Неге деген суракка билим кандай жооп беретин кызык. Биздин элдин азаматтары жеңиске жетсин. Бәрине сәттүлүк тилегим келет. Аман болуңуздар. Олимпиада ойындарына өтсүн. Кезекте Бейжиң қаласында өткөрүлүп жаткан олимпиада ойындарына сәттүлүк. Together for a shared future.